Ислам дини кандай кооз, кандай инсанды бактылуу кыла турган, инсандын жүрөгүн тынчтандыра турган кандай сонун дин. Эң өзгөчөлүктөрүнүн бири бул сенин мусулман бир туугандарың болгондугу, алар жөнүндө сен алар жөнүндө ойлонгондугуң, алар сүйүнсө сүйүнүп, алар кыжалат болсо кайгырса алар менен капа болгондугуң кандай чоң ырахат. Аларды сен таанысаң дагы, тааныбасаң дагы, сени алар тааныса, тааныбаса дагы, бирок жүрөгү сен менен бирге болуп тургандыгы бул өтө чоң баа жеткис байлык. Эгерде ошол инсандын дини болбосо, ыйманы болбосо, ал башка бирөөдү эмес, өзүнүн жанындагы ата энесин, бир тууганына деле жүрөгү дагы оорубайт, капа болбойт, кыжалат деле болбойт. Бирок ислам дини кандай сонун, кандай рахат, кандай бактылуулуктун дини. Дүйнөнүн ак чекесинде бир мусулман бир тууганың кыйналса, ойлоносуң, кыжалат болосуң, кубанса кубанасың, ийгиликке жетсе сүйүнөсүң. Алла Таалам бизди ушундай кооз динибиз менен жашаганга өзү жардам берсин, насип кылсын. Ушул дин менен жашап бактылуу өткөнгө Алла Таалам насип кылган болсун баарыбызды. Баарыбызды ушул мусулмандар менен бирге бейишке, пайгамбарыбыздын жанына киргизсин.